Учурда да ушундай болобу деп ойлойсуңарбы? Мен далилдеймин, болот. Ооба, биз жетим өстүк. 4 бир тууган 4 жерде калдык. Кимдин балалыгы кандай өттү билбеймин. Мен болсо балалы сыяктуу балалыкты деле көргөн жокмун. Тескерисинче, мен ойлоймун, мага караганда ит эле жакшы мамиле көргөн болушу керек. Укканым ириген сөз, жегеним калан каткан нан болду. Эмнеге элдин көзүнчө жакшы сүйлөп, бирок жалгыз калган кезде эки зөөкүр туугандарым кезектешип мени көп жыл зордуктап жүрүштү. Эсимде, бир күнү хайкем кармалып кала жаздады. Мага карата зомбулук кылып жаткан кезинде үстү-үстүнө кичинекей кызы чыкты. Силер эмне кылып жатасыңар деген суроосуна мен эжеңди кытыклап жатам деп мени бооруман чымчып. Күл деп кулагыма өктөм шыбырады. Мен коркконумдан күлүп ийдим. Анысы аз келгенсип менин атам, таятам мага кол салды. Ишке киришер мурда мени жуунтуп, иши бүткөндөн дагы жуунтуп кийимимди которунтуп сарайга алып барып жаткырчу. Сурагандарга тийбегиле, ал сарайда дем алып эс алып жатат деп. Айбандар да өз балдарына мындай иш кылбаса керек. Учурда бул иш боюнча соттоштум. Жыйынтыгы алар боштондукта. А мен болсо иш жок адам катары окуяны оюнан чыгарган атка кондум. Чындык кайда?